Баткен облусунун 3 айыл аймагы жана 10 айылынын тургундары жашаган жеринин аталышын өзгөртүүнү чечишти. Мындай чечимди райондук мамлекеттик администрациялар, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жана жогорку кеңеш бекитти. Аталган документке президент Садыр Жапаров кол койду. Мыйзамга ылайык, төмөнкү айыл аймактарынын жана айылдарынын аталыштары өзгөртүлдү. Баткен облусунун Кадамжай районунун Марказ айыл аймагы Айрыбаз айыл аймагы деп, Баткен облусунун Кадамжай районунун Марказ айыл аймагынын Марказ айылы, Айрыбаз айыл аймагынын Айрыбаз айылы деп, Баткен облусунун Кадамжай районунун Үчкоргон айыл аймагынын Валакиш айылы, Үчкоргон айыл аймагынын Тегирмеч айылы деп, Баткен облусунун Кадамжай районунун Халмион айыл аймагы Исхак Полотхан айыл аймагы деп, Баткен облусунун Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынын Ногардан айылы, Исхак Полотхан айыл аймагынын Агыргы айылы деп, Баткен облусунун Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынын Халмион айылы, Исхак Полотхан айыл аймагынын Жеңиш айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Маргун айыл аймагы, Кеңтала айыл аймагы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Маргун айыл аймагынын Даргаз айылы, Кеңтала айыл аймагынын Керегиташ айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Маргун айыл аймагынын Дархум айылы, Кеңтала айыл аймагынын Жетиташ айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Маргун айыл аймагынын Маргун айылы, Кеңтала айыл аймагынын Мурас айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Маргун айыл аймагынын Чурбек айылы, Кеңтала айыл аймагынын Үчбулак айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Разаков шаарынын Мурзапатча айылы, Разаков шаарынын Акбосок айылы деп, Баткен облусунун Лейлек районунун Сумбула айыл аймагынын Коммуна айылы, Сумбула айыл аймагынын Сарыдөө айылы деп кайра аталды. Кыргыз Республикасынын айылдарынын, айыл аймактарынын, шаарларынын аталыштары, ошол эле көптөгөн объектилердин аталыштары жана ошондой эле тарыхый окуяларга байланыштуу аталыштар, тарыхый инсандардын ишине байланыштуу аталыштарды биз географиялык аталыш деп атайбыз. Ошол эле учурда биз жакшы билебиз, бул аталыштардын баардыгы кыргыз элинин улуттук нарк дөлөтүнө кирет. Бул ошол кыргыз элинин тарыхынын, маданиятынын ажырагыс бөлүгү болуп, бул кыргыз республикасынын мыйзамы менен корголот. Документтин максаты айыл аймактарына, айылдарга мурдагы, азыркы учурда кеңири белгилүү болгон, учурда жашоочулар тарабынан колдонулуп келген мамлекеттик тарыхый жана улуттук кызыкчылыктарды эске алуу менен аталыштарды кайтарып берүү болуп саналат. Ошо административдик аймактык түзүлүш маселелерин кароо боюнча ведомстволук аралык комиссиянын жумушчу органы, бул жумушчу органы катары өкмөт токтому менен бекилген. Бул иш мындай системдүү, бир эле мыйзам менен бүтүп калбайт. Азыркы республиканын аймагында 40 ашык ушундай айылдар бар. Мыйзам улуттук идеологияны бекемдөөгө жана жарандарды патриоттук, улуттук тарыхый салттар менен баалуулуктардын негизинде рухий адептик тарбиялоону андан ары жакшыртууга багытталган. Тарыхчылардын айтымында айылдардын азыркы аталыштары тарыхыбыздан алынбагандыктан алардын маанисин көбү биле бербейт. Ошондуктан шаардын, айылдын, райондун атын тандоодо улуттуу мамиле жасоо керек. Буга байланыштуу президент кол койгон документ өтө зарыл болгон. Биринчи баягы ошол айыл элдин менен кеңешип, анан эски аты бар беле ошол айылдын. Эски аты бар болсо, ошол эски атын коет. Же болбосо тарыхый бир ошол жерде окуя болуп, ошондой аябай элге сиңип кеткен болсо, ошондон коет. Же болбосо таптаза эски аты жок болсо, анда жаңы бир атты караштырышып, ошол эл айыл эли макул болгон атты коет да. Айыл аймактарынын жана айылдардын атын кайра атоо боюнча чечимдер ошол айылдардын тургундарынын чогулушунда кабыл алынып, тиешелүү айылдык кеңештердин чечимдери райондук мамлекеттик администрациялардын жана президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн чечимдери менен жогорку кеңеш тарабынан бекитилген. Именно госслужащие. Сүйүнай Тагаева, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек. Маселени бүтүрдүк.